Саламатсыздарбы? Акыркы жарыяланган видео боюнча эртең менен тиешелүү кызматкерлер байланышка чыгып, ак унаадагы качып кеткен ГАИ кызматкерине тиешелүү протокол түзүлдү деп кабар берди. Бирок ал видео жарыялангандан кийин көпчүлүк комментарий жазгандар карга карганын көзүн чокубайт жана ушул өңдүү комментарийлерди жазгансыздар. Мен баса белгилеп кетет элем учурдан пайдаланып: Кыргызстан — укуктук мамлекет. Андыктан кандай гана укук бузуу болбосун, кандай гана кылмыш жасалбасын, ар бир ошол жосунду жасаган жаран жоопкерчиликке тартылат деп айтып кетмек элем. Ошондуктан мындай ойлордон алыс болуңуздар. Токто, айдоочу! Бул жарнама эмес, бул сенин коопсуздугуң үчүн керек болуучу шаймандар тууралуу маалымат. Мен Азамат, Автоинсталл kgден бул регистраторду азыр алып, Ош шаарындагы бир айдоочуга жөнөтүп жатам. Андыктан силерге дагы ушул фирманы сунуштамакчымын. Бул жерде бир гана унааңыздарга авторегистратор эмес, түрдүү түмөн коопсуздук каражаттары дагы сатылат. Андыктан бул жигиттерге кайрылсаңыздар, сиздерге сапаттуу тейлөөнү сунуштамак. Булардын Инстаграм аккаунтун жана номерлерин калтырып кетем. Кааласаңыздар, Баткенден же Жалал Абадтан же Оштон буйртма берсеңиздер болот.